улуттук лидерге суусап турган чагыбыз биз. Эмне үчүн биз ошол улуттук лидерди кандайдыр бир мындай бир колдон чыгарып албай, колдоп бир ынтымактыкта, арашкерликте да колдоп ала албайбыз. Мен ойлотом, мына убакыт келди. Жок, мына биз тазадык митингден. Шундан көрө мындан кийин мынакей экономиканы тигил адамдар өстүрсүн. Анысына жардам берели. Маданиятты бул, спортту көтөрөлү деп ушундай бир немеге келеличи. Чындыгында кыргыз эли чарчады. Пандемия бир жактан чыкты, биягы тигинтип атканда, анан карап көрсөңөр, бардык өлкөдөгү чет мамлекеттик өлкөлөр өнүгүп атышат, ички дүң продукциясы өсүп атат. Бу кээ бир мамлекеттер завод, фабрикаларын куруп атышат. Заводдордон эмес жөн бир момундай продукциялар жакшы чыгарып атышат. А биз болсок бир ширен көндүрө албайбыз. А сүйлөгөн сөзүбүз тетиреки асмандагы Сатурн же Юпитер, ошолорду сүйлөйбүз. Ошону ушул токтотолу, кел ынтымакка келели. Я Садыр Жапарова, не секрет. Бул адамды эмне үчүн мен колдойм? Бул сыртта да жүрдү, бардык азап тозоктун баарын көрдү. Башынан кечирди, атасы кайтыш болду, энеси кайтыш болду, уулу кайтыш болду. Бул баарын көрдү. Баягы орустар айтмакчы, сквозь огонь медный и воду трубу прошел дегендей. Анан бул адам менин оюмча мындай жамандык катарга барбайт.